Достор, ассалому алейкум, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге Төлөйкөн микрорайонунда жайгашкан мына ушундай 105-сериядагы беш этаждуу домдун бешинчи этажынан сатыла турган квартира жөнүндө маалымат берген атайын келип калдым. Квартирабыз бешинчи этажда, так дареги Төлөйкөн 8, Төлөйкөн микрорайон. Баарыңыздар билесиздер, базарларга жакын, кыйла ценить этилген райондордун бири болуп калды. Базарлар көчү западныйга. Караңыздар, мына домдун алды кеңири. Серия 105, сатылуучу квартирабыз бешинчи этажда. Төлөйкөн 8 деп картага жазып деле келсеңиздер болот. Так, достор, квартирага келип калдык. Келүү жолун түшүндүргөнчө. Бешинчи этажга чыгасыздар, мына подъезддери таза экен. Квартира ушул, бронь эшик коюлган, ачып, бисмилла деп туруп кирип келе бересиздер. Караңыздар, сквозная планировка, үч комната, баардыгы сонун, караңыздар, мощный. И коммуникация боюнча сүйлөй турган болсок, баардыгы центральный, баардыгы иштейт, баардыгы жайында. Так, балкону, занавескаларды илип ушинтип койгон экен, бир аз чочуп кетет экенсиң кирип. Так, эми детская комнатага кирели. Балдардын уктоочу бөлмөсү дегендей. Так, эми родительская спальняга кирели. Родительская спальня. Жүрүңүздөр, эми кухняга өтөлү. Ой, бул жак кладовка болуп атат, бул жак ажаткана и бул жак кухня. Кухняны көргөздүм, үч комната, баасы 72 000 доллар, кеми бар, ээсинин номери экранда жазылуу. Баарыңыздарга ийгилик каалайм, аракетти кылып алып коюңуздар.